Саламатсыздарбы окуучулар, 6-сынып математика китабынын 927-чи эсебин чыгарат. Координаталык түзүүнү пайдаланып, сан аралыктарынын биригүүн табыңдар деп эндеше чыгарабыз. Эсептин номери 927. Биринчиси. Алдымен мен координаталык түзүү сызамын. Осы сызган түзүү боюна мен -12 менен 8-ди белгилейин алдымен. -12 жай жакшада тур, сондуктан мен аны боямаймын. -12 тагы 8-ди белгилейин. 8 тик жакшада тургандыктан аны бояп коям. 5 менен 11-ди белгилеймин. 5 тик жакшада тур, ал боялады. 11. 11 ал жай жакшада тур, боялмайды. Ал энди осы 2 сан аралыгынын биз биригүүн жазатын болсак, просто карапайым тил менен айткан кезде басынан аягына дейин жаз деген сөз. Эң кичкенеси -12'ден басталып тур. 12 боялмаган жай жакшага жазабыз. 11'ге дейин. 11'де де жай жакш боялмай тургандыктан биз аны жай жакшага ослай алабыз. Бар болгону осы эч кандай кыйындыгы жок. Экинчисин жазайык. Координаталык түзүү сызамын. Осы түзүү боюна мен -3'ти белгилейин. -3. Бул жай жакшада тур. -8'тикке карай жиберем, я. Тагы -5'ти белгилейин. -5 тик жакшада боялады. +4. +4 жай жакшада боялмайды. Ал энди осы 2 сан аралыгын биригүүн жазатын болсак, эң кичкенеси бизде чексиздикке карай кетип атыр, я. -8'тиктен баштайбыз. Чексиздикти биз жай жакша менен белгилейбиз. 4'ке дейин. Осылай. 3-чүсү. Экиден косуу чексиздикти алдымен координаталык түзүүбүздө сызып алайык. Экини бояймыз. Тик жакшада тур, косуу чексиздикке карай жүргүзөбүз. 7'ни жазайын. 7 жай жакшада тур, боялмайды. Косуу чексиздикке дейин тагы да жүргүзөм. Ал энди осы 2 сан аралыгынын мен биригүүн жазатын болсам, эң кичкенеси 2'ден басталып тур. 2 боялып тургандыкта тик жакшага жазам. Жане де косуу чексиздикке карай чексиз кетип атыр. Чексиздик жагын биз жай жакша менен осылай жазабыз. 4-чүсү. Координаталык түзүү сызайын. Осы түзүү боюна мен -2'ни белгилейин. -2 жай жакшада боялмайды. 3 тик жакша боялады. Тагы кандай сандарды белгилейм? 6 менен 10'ду белгилейм. 6 тик жакшада боялады. 10 жай жакшада боялмайды. Энди осы 2 сан аралыгынын биригүүн жазатын болсак, эң кичкенеси -2, я. -2 боялмай тур, жай жакшага жазабыз. 3'ке келип токтойбуз. Себеби мына жерде ашык бар. 3 тик жакша менен жазылат боялып тур. Биригүүн биз мындай белги менен белгилейбиз. Ары карай тагы жүрөбүз. Жүргөндө нешеден басталып тур? 6'дан басталып тур, я. 6 боялып тургандыктан биз тик жакша менен жазабыз. Жане де 10'га дейин. 10 боялмай тур. Жай жакша. Мине осылай жаза саламыз. Түшүнүктүү болуу үчүн мен силерге барынча түшүндүрүп жатырмын. 5-чисин жазайык. Координаталык түзүү сызайык. Осы түзүү боюнан -7 менен -1'ди белгилейм. Экөө де тик жакшада тургандыктан бояй салайын туура. -7 -1. Тагы -3 менен 7'ни белгилейм. Экөө де боялып тургандыктан, тик жакшада тургандыктан экөөн де бояйм. -3 +7. Ал энди осы сан аралыгынын биз биригүүн жазатын болсак, эң кичкенеси -7'ден нешеге дейин жүрүп атыр? +7'ге дейин жүрүп атыр. Экөө де боялып тургандыктан биз экөөн де осылай тик жакшага алып жазабыз. 6-чысы. Координаталык түзүү сызайык. Осы түзүү боюна 1'ди белгилейин. 1 жай жакшада тур, боялмайды. -8'дикке карай, я. Тагы -4'ти белгилеймин. -4 жай жакшада боялмайды булда да. +10'га дейин. Онда да жай жакшада тур, бул да боялмайды. Ал энди осыдан биригүүдү жазатын болсак, биз булай -8'дикке карай чексиз кетип аткандыктан биз -8'дикти жазабыз. Чексиздик жагын жай жакша менен белгилейбиз.
әрі оңға дейін. Он тоже жай жақшымен жазылады. Міне осы бар болғаны ешқандай қиындығы жоқ, жеңіл. Түсінікті болса, түсінікті болды деп коммент жазыңыздар, және де лайк басуды ұмытпаңыздар.